Бул чөптү тааныдыңарбы? Бул чөп 99 оорудун дабасы болуп эсептелинет да. Бир бутагын кыркып алайын, калганы өсө берсин. Кыргызча аты сары чай. Мынакей, жакындан көрсөңөр болот. Бул көпчүлүк жерлерде өсөт. Айрыкча жайлоолордо абдан көп да. Абдан көп ооруларга дары да. Орустар айтып коет мунучу. Эгерде ун болбосо, нанды кантип жасайт элек деген сыяктуу болуп туруп айтат. Зверобой болбосо, дарыны кантип жасайт элек деп туруп, мына ушундай ушул чөптү айтат да. Эгерде сиздерде уйку начар болуп аткан болсо, стресске чалдыгып аткан болсоңуздар, же болбосо эмоция жакшы болбой аткан болсо, же болбосо жүрөгүңөр тынчтык бербей аткан болсо, мына ушул чөп силерге жардам берет. Кийинкиде мен сиздерге буну кантип туруп ичиш керек экенин, дагы кандай ооруларга жардам берет экенин мен айтып берем. Буну.